Саламатсыздарбы ардактуу апалар, аталар, жалпы элибизге арбаңыздар деп салам айтабыз. Кызматыңыздарда кайрадан мен Айнура Миназарова. Бүгүнкү кыска уктурууда дагы сиздер үчүн эң сонун маанилүү баалуу кеңештерди берүүгө даярбыз. Бүгүнкү уктуруубуз кичинекей балдардын ден соолугуна арналат. Демек, бала демекчи коногубуз бар, педиатр коногубуз бар, үй бүлөлүк дарыгер жана педиатр Муса Мамбетова Жаңыл Мамешовна. Жогорку даражадагы категориялуу врач. Саламатсызбы? Саламатсыз. Жакшы жетип алдыңызбы? Иштериңиз кандай? Жакшы, рахмат. Жаңыл эже, бүгүн сизде биз бир гана педиатр эмес, ашпозчу дагы ал деп турабыз. Анткени бүгүнкү уктурууда 6 айдан кийин балага кошумча тамак тууралуу сөз кылабыз жана ал кандай болушу керек. Көп учурда баягы жаш апалар педиатрга баргандан кийин баласын көрсөткөндөн кийин эле 6 айдан эми кошумча тамак бере башта. Колдон келсе сатып алба, өзүң жаса деп эле коет да. Анан апалар эмне жасаарын билбей, дагы бала чактан баягы көнүп калган манка кашасын алып чыгабыз да, анан бышырып берип коет эмеспи. Негизи манный каша же ушул манка кашасын балага берүү болобу? Бул негизи туура азыкпы 6 айдан кийинки балага? Туура суроо, жакшы суроо. 6 айга чейин баланы биз эмчек, энелер эмчек менен гана эмизиш керек да. 6 айдан баштап эненин сүтү жетишсиз болуп калгандыгына байланыштуу кошумча тамак берүү керек. 6 айлык балага азыркы мезгилде эми манный кашаны бербеген туура болуп эсептелинет да. Башка себеп дегенде булар манный каша бул сүткө эметилген да. Ошон үчүн манный каша кандайдыр аллергияны алып келиши мүмкүн да. Ошон үчүн манный кашаны кичине чоңойгондон кийин 1 жаштан кийин берсе болот да. Ушул манна кашасын кальцийди жууп кетет деп да уктум эле да. Ушул манны каша бир жагынан алганда андагы эми башка крупаларга караганда ушул аллергияны көбүрөөк алып келгенине байланыштуу эле ушул 1 жаштан кийин берүүгө жакшы болуп эсептелинет да. Ал эми ага чейин жана башка кашалар крупалар бар, мисалы үчүн овсянка бар, гречка бар, кукуруза бар, дагы күрүч бар, мына ушулар. Анан көп овощлордун баары бар да, капуста деген бар, кызылча бар, сабиз бар, картошка бар дегендей. Мына ушулардан овощ. Ушулардан жасап жеш керек да. Кантип жасаш керек? Мисалы үчүн картошканы бышырат, негизинен бууга бышырганда андан биш бетер жакшы болот. Колдон келсе. Картошканы бышырып, аны кичине анча мынча мындай эме эзип, аябагандай анча мынча сүт кошуп, пюре кыласың да. Анан ага растительное масло кошуш керек да. 1-2 чай каша растительное масло кошсо дагы болот, же болбосо сливочное масло кошсо дагы болот. Анан биринчи берип аткан убакта жумуртканын сарысын кошсо болот. 1/4. Андан кийин жарымысын утур чоңойгондо акырындан кошуп берет да. Анан ошол экини бир жанагы 1-2 столовый ложкадан көбөйтүп отуруп берет да. Бул эле бир эле овощной пюре эмес, мында крупалардан дагы жасап болот. Ал эми сатып албай, сата даяр бар. 7 злаков деп жазса, 6 злак деп сатылат. Көп бар да, түрлөрү бар. Анан көрөкчө өзүң сатып алып, өзүң сөз түрдө биринчи ошо жаңы кылып жасап бергенге эне жетсин. Жаңы кылып жасаганда сөз түрдө энелер дагы гигиенаны сакташ керек да. Сөзсүз түрдө колду эмизерде дагы жууш керек. Тамак жасаардын алдындагы жууш керек. Туалетке барып келгенден кийин обязательно жууш керек. Балдар подгузник, ошондон кийин обязательно жууш керек. Алар мындай жанагы үйүндө бир живот немелер болот да, мал менен байланышкан, ошолор менен контакт болгондо дагы жууш керек да, балага инфекция жуктуруп албаш үчүн. Анан таза тамакты дагы өзүнчө башка идиштер болуш керек. Баланын идиштери, өзүнчө идиштерди коюп коюш керек да, ошого жасап бериш керек. Мисалы үчүн жанагы крупаларды делечи, ошол жарымысын суу кылса, жарымысын сүт кошот. Сууга бышырып алат да, анан сүт кошуш керек. Баягы крупаны өзүн майдалап даярдап алат да, анан кийин бышырат, кадимкидей эле эзип бышырат да. Анан кийин сууга бышырып сүтүн кошуп, кадимкидей эле кашадай кылып бышырат. Ошого жанагы эки маш бурчактар барго, бурчакты сөз түрдө эми бир күнгө деле чылап койсо болот, ал аябай жумшак эметип калат да, бышканга оңой болот да. Бышкандан кийин анын кожурасы бар эмеспи, сырткысы жагычы, аны алып тасташ керек да, аны майдалап туруп ошондон да кошуп бериш керек да. Бул ошол жанагы энергияга балага мындай тойгузганга, балага энергия берүүгө абдан жакшы да, витаминдердин баары сакталгандай. Маш бурчактарды жана фасолдор бар, мына ушуларды, жасмык деп коет го, ушуларды, зелендерди жанагы кошумча ошолорду дагы кошуп, баардык эле нерселерин кошуп аралаштырып бере берсе болот да. Анан ошонун мисалы үчүн мындай да, жанагы эки биз өндүрүп коет эмеспизби жанагы буудайды,
буудайды өндүрүп дагы мында жанагы өнгөн буудайда витаминдер абдан көп болот да. Бул өнгөн кичине анча вот өндүрүп коет, анан жанагы немени бурчакты эле кичине өндүрүп туруп, андан кийин аны майдалап өндүргөндөн кийин же бир аз жана өнүп калат эмеспи, аны анан кийин кичине куруш керек да. Куруп туруп анан майдалап туруп ошо жанагы эки кашаларга кошуп берсе, бул ошо мындай эмеси сиңдүүлүгү абдан жакшы болот да. Темир дагы анеме болот. Балким көрөрмандарыбыз өндүрүп дегенде түшүнбөй калгандар болуп калышы мүмкүн. Эми аны сууга, жылуу сууга салат, э? Анан кийин эме мисалы үчүн фасолду, э? Фасолду салат, же болбосо бурчак салат, же болбосо жөн эле кадимки эле буудайдычы, буудай дан өсүмдүгү да. Буудай салса кичине мындай мындай өнүп чыгат го. Ооба, ооба. Өнүп чыгат, бир аз мындай эме болот. Муруттар пайда болот. Муруттар пайда болуп өнүп чыгат да. Ошону анан алып туруп эле анан аны жакшынакай кылып кичине куруп да неме депчи куруп, анан аны майдалап туруп анан жана кашаларга кошуп берсе бир аздан да, бир аздан кошуп берсе бул аябагандай жакшы да балага. Анткени себеби ошол жанагы сиңимдүүлүгүн жакшыртат, анан андан сырткары жанагы эки темир дагы жакшы мындай бала анемия болбойт да, кыскасы ушундай кылып бериш керек. Анан анан моореки жашына жараша бир жашка чейин утур жанагы көлөмүн көбөйтүп бериш керек. Мисалы үчүн 6 айында 150 миллилитр берсе, 150 миллилитр, 7-8 айында 180 миллилитр берет сөзсүз түрдө. 3 жолу бериш керек, анан кошумча шамшум кетип 2 жолу шамшум бериш керек да. Бирок ошол эле учурда эне сөзсүз эмизиш керек, сөзсүз түрдө эмиш керек. Бул кошумча тамакта. Анан 9-11 айында болсо анда где то бир 225 миллилитрге даяр жеткириш керек да. Анан 12 айынан баштап уже бир жашынан 300 миллилитр болуш керек. 300 миллилитрди ошону 3 жолу жейт сөзсүз түрдө. Ал бул да жанагы үй бүлө эмне сен тамак жеп атасың, чоңоюп калды да анткени. Үй бүлө эмне жесе да жалпы дасторкондон эле ошондон жейт. Мисалы үчүн суп жасады деп коелу, анын ичине лапшасы бар, эти бар салды да, картошкасы бар, моркови бар дегенде, ошонун коюуларын алып деле ошону мындай неметип майдалапчы, этти дагы мындай майдалап туруп эле ошондон бериш керек. Балдардын эмеси ашказаны кичинекей да. Мисалы үчүн 8 айлык баланын ашказаны бир 200 миллилитр болот да. Биз жанагы сөзсүз түрдө кошумча тамакты айтып атпайбызбы, коюу кылып бериш керек да, аны жана кашыктан түшүп кетпегендей кылып. А эмне үчүн ошентип айтабыз? Себеби дегенде эгер суюктукту көбүрөөк эмесе, мисалы үчүн супту ичип ал да, ал батпайт ошол, ал энергия дагы бербейт да балагачы. Ал жакшы баланын мындай өсүп өнүгүүсүнө шарт түшпөйт. Ал эми жанагындай коюу тамакты берсең, азыраакты берсең, анда ал жакшы ошол ошол ашказанга батат, ошол көп энергия берет. Биз ошон үчүн коюу тамакты бергиле деп айтабыз да, ушуну эске алыш керек да. Анан сырткары дагы айтып кетейинчи, жанагы эки майды мисалы үчүн майды 1-2 столовый ложка, ой 1-2 чайная ложка коштуп атпайбызбы? Эгерде майдан көп кошуп таштаса, жанагы энелер мурда ушундай кылган да, жанагы тиги ундан эле неме кылып туруп буламыкты аябагандай буламыкты кылып туруп майын аябай тим эле көп кылып туруп анан берген да балагачы. Ал эмнеге алып келет? Ал мындай майды көп бергенде ал азыраак жейт дагы, анан бирок ошол эле мезгилде баланы мындай паратрофия деп коет да, мындай бош балага алып келет, ожиренияга алып келет да, борпоң бала болуп борпоң болуп калат и иммунитети начарлайт. Ошон үчүн балага сөзсүз түрдө туура тамактандыруу керек да. Демек 6 айдан кийин баланы дасторконго аралаштыргандан коркпой эле, сиз айта кеткендей маш бурчактардан сөзсүз кадимки эле мөмө жемиш, жашылча жемиштердин баардыгынан тең кичинекей үлүштөн баштай бериш керек. Баланын 6 айдан жаңы аралашкан баланын бир порциясы, бир үлүшү 150 миллилитр болушу керек. Анан колдон келишинче кургак коюу тамак бергенге аракет кылган жакшы. Анткени кичинекей баланын ашказаны өтө кичинекей болгондуктан суусундук толуп калат. Бирок бул өзү аталгандай эле кошумча тамак болгондуктан эненин сүтү баары бир биринчи кезекте, андан кийин кошумча тамактар берилет. Эң туура. Бүгүнкү коногубуз үй бүлөлүк дарыгер педиатр Жаңыл Мамешовна болду. Ыраазычылык айтабыз сизге келип киргениңиз үчүн. Ишиңиз алгалай берсин, элибиздин батасына ээ болуп жүрө бериңиз. Ал эми мен кызматта Айнура Миназарова кичинекей чүрпөлөргө айтаарыбыз, кааларыбыз ден соолукта болуңуздар. Ал эми алардын ден соолугу үчүн күрөшкөн ата энелер сиздерге күч каалайбыз, ийгилик каалайбыз. Бар болуңуздар.